Акыркы учурда массалык маалымат каражаттарында социалдык тармактарда тараган Өзбекстан менен Тажикстанга мыйзамсыз газ жана нефт кирип жатат деген маалымат чындыкка дал келбейт. Анткени учурда аталган аймакта мунай өндүрүлбөйт жана жумуш токтотулган. Белгилеп өтсөк, Жогорку Кеңештин депутаты Баткен облусунан Өзбекстан жана Тажикстанга жер асты менен кошуна мамлекеттерге мыйзамсыз мунай кирип жатат деген маалыматка шилтеме менен билдирүү жасап, бул боюнча тийиштүү мамлекеттик органдар маалымат берүүсүн сураган. Бактикендеги жана Акторпак деген жердеги 3 труба менен газ кетип атыптыр Өзбекстан, Тажикстанга. Анан ошол жерде бизде службанын баары эле бар, СМБ бар, там өкмөт бар, губернатор бар. Ошону каякта ушунча мен уккандан бери 2 ай болду, тиги баланын айтуусунда 10 жылдан бери ушинтип кетип атат. Ошол айыл өкмөт ушундан бизнес жасап алган, ушу президентти да багат, там СМБ баарын ушу менен багып эле өздөрү жыргап атат дейт. Өмүрбек Суаналиев барды, бул нарында да иштеген, ушу контрабанда ушундай тартипти аябай катуу карайт да, бул кишинин деле барганына 1 ай болуп калды, бул киши деле үн чыкпайт. Бул Баткен облусунун Кадамжай районундагы Өзбекстан менен чектеш турган Актурпак айыл өкмөтүндө жайгашкан аймак. Бул жерде Өзбекстандын газ сактоочу жана мунай өндүрүүчү мекемеси бар. Совет доорунда бул жерди кошуна өлкө иштетип келген болсо, учурда токтоп турат. Газды бөлүштүрүүчү жайда газ бар же жок экенин билүү максатында барганыбызда күзөтчүлөр кирүүгө уруксат берген жок. Кийин күзөтчүлөр Өзбекстандагы жетекчилеринен уруксат алып, бирок видео тартууга жана журналисттерди кирүүсүнө болбой тургандыгын билдирди. Андан кийин жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана тиешелүү адистер кирип көрүп чыгышты. Ишканасынын өкүлү, ушул Актурпак айыл өкмөтүнүн башчысы ушул газдын датчиктерин ушул жерден газ тартылып Өзбекстанга берилип атабы, берилбей атабы, ушуну жерден көрүп чыгыш үчүн, көргөзүп чыгыш үчүн ушул жерге кирип кетишти. Журналисттерди бул жака Өзбек газ кызматкерлери, жоксо Өзбекстанга караштуу ушул жерде карап турган кызматкерлер журналисттерге уруксат берген жок, ошон үчүн биз сыртында калдык. Мен как специалист катары айыл өкмөт башчысы Алчымбаев Төралич менен жана бир адамдар кирип чыктык. Бул жерде өзүңүзгө көргөн маалым газ текшерүүчү щит прибор деп коет, датчиктери нөлдү көрсөтүп турат. Бул жерде эч кандай газ жок. Газ жок бул жерде. Жергиликтүү элдин айтымында Бүргөндөр өнүндөгү газ сактоочу жерди Өзбекстан 1950-жылдары ижарага алып, мунай өндүрүп, кийин өндүрүлгөн мунайдын ордуна жер астында табигый боштук пайда болуп, ага газ сакталып турган. Бул жерди өзбек тарап 2010-жылга чейин иштетип келген. Акыркы күндөрү бир топ блогер, коомдук активисттер ушул жерде мына трубалардан, көрүп турган трубалардан Өзбекстанга, Кыргызстандан газ качет этип, ушул жака сатып атат деген, ушул трубадан кетип атат деген жер ушул. Бүгүнкү күндө биз дагы байкадык. Адистердин айтымында, эгер ушул жерде 180 атмосферадан жогору газ кетсе, трубаны кармаганда кадимкидей вибрация болуп титирейт дейт, бирок тып-тынч биз көзүбүздө байкадык. Саламатсызбы? Мен атым Кудайберди Бражавали Исмаилович, мен ушу Баткен областынын тургунумун. Ушул жерден кичинекейимден чоңоюп өсүп бир топ жумуштарда иштеген кишимин. Айтсаңыз, бул жерге ошол кышында башталды окшойт. Менимче кышында да бир кайсы бир активисттер келип ушул жерде ушул газ сатып аттыр, мына трубаны көрдүк деп айтты. Анан жана биз Наваз байкебиз болсо айттык, ким кааласа ошол депутатты дагы айтты, чакырам, ушул жерде каалаган жеринен кесип көрсөтүп берем деди. Чындыгында бул жерде азыр газ жок, Ушул депутатка мен кайрылат элем да, атым ким айтты, Нурдин Бейшенали деген жигит экен, бентең эле окшойт, чачтары карып калыптыр. Мен бул жигитке бир кыргыздын бир макалын айткым келет да. Жалган сөздүн чапаны жок, жалганчынын иманы жок дейт. 100 жолу уккандан 1 жолу көргөн жакшы дейт. Мухаммед пайгамбар айткан. Көргөнүңө ишенгин, укканыңа ишенбе деген да. Шу жигитти шу жерге чакырат элем да мен. Келип көрсүн. Бул иштебей калганыга 20 жылдан ашык болду. Бул жерлер газакран иши. Бул мамлекеттер ара чечилadigan маселеге береке айыл өкмөтүнүн эч кандай тиешеси жок. Өзүңөр көрдүңөр, жаңы барган жерге объектке киргизбей койду бизди. Убагында ушул Танаевтар да келип да кире алган эмес бул жерге. Танаев премьер-министр болгон мезгилде дагы келип кире албай койгон да. Эми бирок негизи бул жерде газ жок. Газ түгөгөн. Бухарский трассадан газ каматылып, онда каматпай койгон. Мына маселе чечилет Кудай берсе, бирок газ жок бул жерде. Туура эмес, элди бударажып этип, ошол жерде отуруп алып сүйлөй берсе, азыр карапайым эл ушул жерде шунча газ бар экен деп ойлоп калды да. Бул жакшы эмес, наркы жөнүндө да жооп берет. Уят болот.
Kırgızstan'a üşüntüp kıyналып ekonomikасы төмөндөп турган мезгилде ушунча газды бияга сатып берген кандай инсан сатып берет? Жок газ бул. Уят болот мынтип айтпаш керек. Келсин. Азыр нефть качалкадагы барасыңар иштебегениге 20 жылдан ашык болуп кеткен. Келсин Турантлем да şu жигитти жакшы ойлонуп, şu келсе мен тосуп алам, şu келип бирге жүрүп көрсөтөт элек да бир келсин. Жалган сүйлөп койду, элден кечирим турасың. Мен туура эмес сүйлөп коюп, муну деп кечирим сурап койсо жакшы болот эле. Ал эми социалдык тармактарда бүргөндөрүнүн газ кошуна өлкөгө өтүп жатат деген маалыматтар жалган. Бул боюнча буга чейин тиешелүү органдар жана жергиликтүү бийлик тарабынан текшерүүлөр болуп, атайын иликтөөлөр жүргөн деди айыл өкмөт башчысы Алчынбай Төралиев. Бул биздин şu Актурпак айыл аймагыбызда ушул 48-50 жылдан бери ушул пайдаланып келген Союз убактыда бул жерде ушул нефти чыгып келген, газ болгон. Ушул объектлерибиз мына кече 92 жылы Союз таркаганга чейин Өзбекстан пайдаланып келип, бул жерде ошол качалкалар bir 70'tin tөгөрөгүдө качалка иштеп турган. Ошол нефтини шоруп Өзбекстанга бул şu жерден туура турба менен 6 арык ошол нефтеперерабатывающий заводуга Ферганага айдап турган. Бул жерде ошо газ менен кошо нефти менен попутный газ дагы чыгып келген. Бирок газ аз болгон. Ошол запасты мына алып жер астында мына биринчи плаз 1300 метр тереңдиктен шоруп турган. Экинчи плаз 1700 метр жер астынан тереңдикте болуп, ошол нефти алынып келип ушул күнгө чейин ушул нефтинин ордагы бош местага 75 жылдары бул Өзбекстан ошол нефтинин ордуга мурда суу айдап толтуруп турган болсо, кийин бул естественный подземный газохранилище пайда болуп, анан бул Усттрансгаз деп Урсатский Фергана газопроводунан газдап келип туруп, şu жер астындагы газ сактоочу жай деп бул жерге ошол газохранилище пайда болду. Бул газды ошол Бухараны газы деп коет. Бул апрель айынан баштап октябрь айынын аягына чейин газга спрос болбойт. Бул жерге камап турган. Бул газды көлөмү 1 миллиард 500 миллион куб газ камалган ушул эки пласка. 1300-1700 метр тереңдикте жер астыга камалган. Октябрь айынан баштап кайра мына кышкы сезонго ушул Ферганский долинага газ берип, Ошко чейин газ берип келген да. Ушул объекти эми Союз таркагандан кийин муну өткөрүп алабыз. Биздин немеге деп мен мисал 2005 жылы өкмөт башчы болуп жерге январь айынан шайланып, сразу эле мен ушул газ, нефти качалкалар ээлеп турган жерлерге жок дегенде бир салык төлөш керек, аренда төлөш керек деген мен буларга кайрылып, Усттрансгаздын генеральный директору Эркин Казиевич Вагапов деген кишиге мен кат менен кайрылганымда, бул киши бул жерде мени чакырып, мына Рыштанга келип туруп, анан жолугушуп, не дейсин дегенде мен айттым, шейлеп турган жерге жок дегенде налог аренда төлөш керек. Бизге өткөрүп бергенге чейин, ал өткөрүп беришиңиздер керек дегенимде, бул киши дагы макул, силерге газ берип турайлык анда, şu Баткен облусуга газ берейлик деп бизде ошол Чудинов Кыргыз газдын генеральный директору де. Şu киши менен да байланышып, макулдашып, элдериңе давай проект жасагын, газ беребиз деди. Мен şu өтүкчүгө чейин 26 километр линия тартып, эми газды беребиз дегенде, биздин жетекчилер, премьерлер алмашып кетти. Анан кайра эле бизде өзгөрүүлөр болуп 2010 жылы анан бизде ошол переворот болуп өзгөрүү болуп кетти 2010. Биз долбоорлорубузду даярдап ишке ашырабыз деген маалда. Анан ошондон кийин паритетный комиссия кайра келип ушул местаны өткөрүп алайлык деп жогору кеңештин комиссия келип Бөдөш Мамурова баш болгон
bir 15'tey deputat gelip uşul yerde kördü. Anam bizden bul kança premier minister olsa, prezident olsa kelip körüp uşul yerde hem ötkörüp alabız degende ötkörüge dayardanıp hem inventarizatsiya kılganda dağın bir özgörülөр bolup ketet, premier almaşıp ketet. Birok 2011 yılı premier ministerden buyruğu çıkıp uşul obyektlerdi ötkörüp alınsın degen premier ministerden buyruğu var. Birok komissiya tüzülüp ötközüp alıngan yok bugünkü günge. Sebep? Sebebi bu iki memleketin ortasıdagı meseleken Özbekistan makul bolboy koydu bu. Kandaydır bir sebepler menen bayağı sokko koridor suranıp jirdi Özbekistan. Uşul çerez mana şu bürgöndü massivi arkalı mana şu gazakranişler bu stratejik obyekt degen maksatda şunday bolup geldi. Mana endi bugünkü günge çeyin uşuntu ötkörülbey yanan 2010 yılı biz bu yerde işlegen cumhurçularda yemi özümüz işletemiz dep durup bu yerdeki raboçularda avtobusuga oturguzup jönötkön edek. Biroq 3 gün cumuş toktodu. Anan biz stratejik obyekt bunu kaytarıp turaylık dep milisiyalardan koyup ayıldı kengeştin deputatları bolup bu yerde kaytarıp durduk. Biroq 3 günden keyin bizden jetekçilikler arkalı dağın ruhsat alıp bu gazakran işi dağın jarılıp netip ketmesin dep özbekler kayra kirip oşondan keyin işti ulantı. Biroq 12 may 2010 yılı cumuştu toktatdı Özbekistan dağın. Oşol vakıtta şol bir 8-9 kaçalkaş dep turgan. Murda 70'tin tögörögü de olsa 2010 yılı bir 8-9 kaçalka. Men işke kelgende 18 kaçalka işleytedi 2005'te. Bu bayağı deputatı Sülo Atbayeva. Ol 268 münça degen. Ol bir jomokta aytıp atat. O kişi bir düşüden korkkanday süylep atat. Ol bana erge kelse bilet de. Şu yerde yaşap, tuğulu, öskön, yel, mana hazır keçkünü süylөгөндөн beri ayıl aksakaldar, ayıldı kengeştin deputatları vardığı bu kanday adam eken bu muntubele süylөгөнгө. Mana biz körüp turabız, bilip turabız dep aytışıp atpayбы. Mana şunday kaçalka bolgon. Mana 2010 yılı toktogon bolsa gaz dağın jabılgan, nefti dağın. Hazır mana obyektige vardık, olar kirgizbey kaldı o. Özünüzler köp oldunuzlar. Bu obyekti bugünkü günge çeyin Özbekistan'ın karoğulları kaytarıp durat. Sebebi o gaz işkanasıga tüzdön tüz ele barıp kirelbeysiz. Sebebi onun jetekçiliğinden ruhsat alıp ne sebepten kirip atat. Anan kirgizet. Şunun için bizge tosko olduk kılıp sırazı mana delegasyonu kirgizmedi. Biroq olar tuğrele kıldı. Keyin mana spesialistlerdi alıp men kirip körsetip çıktım. Buga çeyin dağın ele. Oblastın prokuroru, oblastın SMB'nin načalnikleri, ötkönde kelip Oşton spesialistleri çakırıp bizde mana tüşlük boyunca şol transgazdın hadisleri kelip körüp bu yerde 1 gram gaz yok dedi. Bana zangdap türbeler çirip bayağı neme 3 şotçikler bayağı körsetip turgan monometrler zangdap turat, nöl körsetip turat. Muntip jalgan aytıp bu kimdir birodun bayağı kızıkçılığı var da bir yerde. Oşonduktan jana menen aldın süylөгөндөр aytıp ketdi go. Jalgan aytış, uşakçı boluş bizden jogorku kengeştin deputatları hem jetiptir. Kuday saktasın eme. Munçalık ele bir neme olboş gerek de tuğru söz bolup çındıkta aytışımız gerek. Negizi bu yerde hiç kanday gaz yok. Bu obyektini emi bizim mana canı birlik premier ministerimiz, prezidentimiz Özbekistan menen süйлöşüp durup bu obyekti emi özübüzge ötkörüp alıp işletişimiz gerek. Gazlı dağın, neftini dağın işletsek bana Batken oblusuga kızmat kıla turgan obyekt. Şu Batken oblusunu gaz menen kamsız kısak bola turgan obyekt bolat. Gaz var hazır. Özbekistan'ın bayağı Bukhara'nın gazını kamap kelgen de bu yerde gaz yok özümüzde.
Bukharadan kelgen gazni qamab turib işletsek bo'ladi da, gazakran işini faydalanabız da. Коомдо айрыкча социалдык тармактарда көптөгөн ой пикирлерди, терс пикирлерди жаратып аткан ушул Кадамжай районунун Бүргөндө массивиндеги газ бүгүнкү күндө азыр өзүнүн жайына да келдик, эксперттер менен кошо бүгүнкү күндө бул жерде эч кандай газ дагы сакталбайт дагы экен, газ өндүрүлбөйт дагы экен. Белгилей кетсек, Жогорку Кеңештин депутаты Баткен облусунан Өзбекстан жана Тажикстанга жер асты менен кошуна мамлекеттерге мыйзамсыз мунай кирип жатат деген маалыматка шилтеме менен билдирүү жасап, бул боюнча тийиштүү мамлекеттик органдар маалымат берүүсүн сураган болчу. Салам медиа, Баткен.